Men uyga jet kirip koch bana keting alayın. Maqul. Üydön akçalar durdap keder. Bir demeler bolsa satat. Sen gördün mü le? Gürgün ne oldu? Emni ol. Emir bay aktyor balanı bastırıp çıktı olsa oldu diye yakınlar aktıra. E tentek bolsan özün o tentek. Sen erkeksin mi? Erkek mi? Tükür göç e. Emni tükürse de olmuyor. Ne ol? İşte gedenim yok mu ben sana? Başına otursana diyeyim. Otur. Yürü yanına otur olsan sonra yürü otur. Emni ol. Ya. Kamal. Seni öldürür diye mi emin? Yürü barsa aram. Na dastana yit bileyim. Slişkan bol bitpesin. Оо, биздин YouTube каналынын катталуучулары, сиздер мен билишимче жарым жылдан бери жазсыңдар. Эмиль Эсеналиевди пранкка сал, Эмильди сал деп. Мына бүгүн Эмиль Эсеналиевди пранкка сала турган күн келди. Биз көптөгөн идеяларды ойлондук, бирок эң жакын досу Эмиль Эсеналиевдин досу красавчик Эрма Байкев сатып бизге Эмиль Эсеналиевди колубузга салып берет. Бул жакта бизде актриса Бактыгүл Эже бар. Бүгүн совсем крутой идея болот, достор. Эмиль Эсеналиев вообще бир да кымында сомнение кылбай турган ал биз пранкка салабыз. Азыр Эмиль Байкен залга кирип кеткен укканбыз. Азыр Эрмек Байке чалас. Чалар эле. Канчада чыгат экен билели. Громко салда. Сабаба салды эми сен. Мондай защита кылам да. Але. Эмиль кандайсың? Каяктасың? Качан жолугабыз? Я. Аа. Давай анда азыр. Залдан аз, залдан кача чыгып каласың? 12'lerde. Хорошо, мак, мен офисте болом анда. Офисте болом анда мен. Тренировка алып качкадан берип аткан окшойт э. Сиз ишенет деп ойлойсузбу же билип калат деп ойлойсузбу? Билбейм эми кандай болот эми силерден зависит. Ал эми сиз ошо Эмиль Байкени бизге подставага салып берип атканга өкүнбөйсүзбү? Өкүнбөйм эми. Всегда эле сатып жүрөм дебейсизби? Жок, эч нерсе болбойт болуш керек эми тамаша иретинде эле деп. Оо, бирок кичине урматтуу көрүүчүлөр, тил жакта да актёрлордун составы күтүп турат. Бүгүнкү идеяны аз башында сиздерге айтпай туралы, видеону этене чейин көрсөңүздөр, сөзсүз түрдө биздин идея кандай экенин билесиздер. Ал эми азыр Бактыгүлже, биз Бактыгүлже да даяр, бардык команда даяр. Биз азыр 50 мүнөттөн кийин чыгат экен, ошондуктан азыр Эмиль Байкен зал жака бара бер эле. Бүгүн пранк Эмиль Эсеналиев түшөт пранкка. Биз баарыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бир өз жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, О мобилдик оператору Яндекс Плюс менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой О тиркемесинен же жылдызча 094 буйрутмасы менен кошо ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Кандай Эмиль Эсеналиев чыкты тияктан. Кел атат качок байкебиз. Иба! Я жестко боюсь. Кел атат уже. Эй бала, бул кайсы көчө? Жакшы. Ой, адашып таппай калдым, каякта жүргөнүмдү билбейм. Сен чын кырайын да? Мен жанагы эмеге келгем. Эмне эле бо, жанагы базар бар эле го. Орто сай деген ии. Ой, ошо жерде бир сиңдим турчу. Ошонун үйүнө баргам. Анан үйүнө барсам жок. Кайра келатып бир маршрутка түшсөм барбайм үйүңөргө деп бир жерге түшүрүп койбоп арча бешикке барыпкам. Арча бешикке? Мен үйгө жетип кирип койчу, бала кетиң алайын. Бул жерден биздин коркконубуз биздин идея ойдогудай кетпей калабы деп. Балким Эмиль Эсеналиев апанын үйүнө жеткирбей турган болсо, анда биздин идея просто воздуха кетмек. Мен үйгө жетип кирип койчу, бала кетиң алайын. Макул. Атышкара. Ооба. Ойсул ата 55 дегенге барам. Ойсул ата 55. Көчөбүз ошондой. Азыр мындай эшикке чыкканда жакшы да билбей калып атам.
салды. Базар не? Баламды барып кел десем барбай. Тил албай. Телефондан баш чыкпай. Ошо сиңдинки де баргам. Сен өзүң канчадасың балам? 32 да. Менин балам менен тек турбайсың. Ой менин балам аялды албайт. Жейиш дебейт. Анын артынан кол апарып калсы. Как будто жаман өзүмдү мындай ворлордой эле сезип атам го. Актриса апа Бактыгүл эжеге мен 6 деген баа койгум келет. Анткени ал машинага отургандан кийин эле сразу ыйлап кирди. Ошентип Эмиль Эсеналиев вообще сомнения кармабай бул чын экенин билди. Эмне кылаарымды да билбейм. Үйдүн акчалар дурдап кетет. Бирдемелер болсо сатат. Өзү деле ичпейт. Эмне кылып жүрөт түшүнбөйм ушу. Сендей болуп силер иштесе гана сен мына жакшынака эле жүрөсүң. Эмне элдин балдары жакшынака эле жүрөт экен. Бир убакта биз Эмиль Эсеналиевди жоготуйдук. Мен ошондо корктум. Балким пранк этегине чыкпай калат го деп. Пенсиям тийгенин кичине продукт сурадыкты алып алайын десем акчамды катып койсом анымды да алып кетип деп келет. Узак акыр. Такыр ушундай акылы жок бала болду. Бир акылыңды айтып койчу ага алып кетейин. 30га чыкты. Же аялдан жок жейиш дебейт. Олоңдоп эле жүрөт. Эмне кылып жүрөт билбейм. Ошо бир аз акчам калды мынакей. Болгону 1-200 сом калыптыр. Азыр эмне ала алмайм булга эмне жетет эми? Сизге эмнеге акча керек? Ой, тамага салайын деген майым жок. Кантым жок, үйдө наным жок мына моу 200 сомдон башка. Азыр эми бир жерге токтоп ушуга бирде мен сизди алыш керек болуп атпайбы балам? Азыр мындай ой, акчаң деле кереги жок. Жөн эле мага продукт деле алып берип кагылып кетейин. Май керек, кант. Бермесен, келмесен, нан панель алып берсең болду кагалай. Достор, азыр машинаны коолап келип жеттик. Бул жакта мына өзүңүздөр көрүп тургандай 089 Эмиль Байкин машинасы токтоп турат. Бирден артынан калып калып араң таптык. Эмиль Байкин чыкты чыкты. Себебиңиз кайра айттыңыз жана угулбай калды звук э. Балам ушундай угулбай эме кылды. Балам эси жок болуп калды. Рахмат продуктуңа туда сюда деп айтып бериңиз. Балаңызды жаман бериңиз. Бара акыл насаатын айтып койду э. Все, сонун болот ушундай эле. Эмиль байке, бул жерден мен аябай 5 деген бааны айткым келип атат, потому что апага өзүнүн акчасынан продукт алып берди. Сиз красавчиксиз. Короче, жаңы эле народныйга кирип кетти. Я думаю, көрмөн жокмун. Надо рисковать, хороший сделать тро. Конечно, конечно. Надо. Бала бул жерден ак көңүлдүүн көргөзүп, продукт алып чыгып келе жатат. Ушундай добрый экенине. Молодец, красавчиксиз, шеф. Мырзагы непонятный актерлор күтүп атат сизди. Ой, аябай көп алгансың го балам. Шукат балам билбейм да. Акчаң баарын корот. Рахмат балам, өмүрүң узун болсун. Бактылуу болгон кылып кетейин десе. Көп келе жатып калган билбейм. Барганда балама акыл насаатын айтып кой, бул эмне? Ой, ме, сайнабай. Стоп, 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 түрдүрбөй туруңуз, түрдүрбөй. Россия мамлекетинде жашагандарга чоң жаңылык.
Siz Россияның кайсы мамлекетинде жашасаңыз дагы, сизге KG недвижимость үй алып берет. Сиз ушул убакка чейин акчаны квартирага төлөп келдиңиз, эми өзүңүздүн үйүңүзгө төлөсөңүз болот. Нарматова Самара 2018 жылдан бери Екатеринбург шаарындагы өзүнүн KG недвижимостун ачып, биздин кыргыз жарандарга үй алып берип келет. KG недвижимость өтө профессионалдуу иштеп келет. Анын офистери Екатеринбург шаарында, Санкт-Петербург шаарында жана Москва шаарында бар. Ана Москва. KG недвижимость булар профессионалдуу түрдө иштешет. Анткени булар Россиянын мыйзамынын негизинде иштешет жана бардык документтер госрегистрдан өтөт. Анан дагы 25'ten ашуун банк менен иштешет. Сиз сарсана болбой эртелеңиз андан көрө. Достурма, туугандарма, квартплат төлөгөндөн көрө өзүңөрдүн үйүңөргө төлөгүлө. Ошондой эле алардын жетекчиси Нарматова Самарага чоң ырасчылыктарды киргизебиз. Алкыбайскерден коркпой эле келип, Самара жага мурожаат кылсаңыздар, сизлерге жардам беришади. Ушул кыздардын артынан болоткан квартиралар деп айтсам жаңылышпаймын. KG недвижимость ноябрь ичи, декабрь ичи үй алсаңыз, үй тиричилигине керектүү буюмдарды сиздерге белеке берет. KG недвижимость Кыргызстандагы адамдарга үй алып бербейт, ал Россияда жашаган кыргыздарга үй алып берет. Эгерде сизде Россиянын жарандыгы болсо, Россияда көп жашасаңыз, сизге өтө чоң жеңилдиктер бар. Урматтуу Россияда жашаган биздин мекендештер, сиздер кантип кайрылышыңыздар билбей жатсаңыздар, ушул номерге чалыңыздар дагы жана ушунун KG недвижимостьтин жетекчиси Нарматова Самара эжекебиздин инстаграмына жазыңыздар. Булар өтө аракеттенип, өтө профессионал түрдө иштетат. Сиз дагы эртелеп калыңыз. Буюрса мен Россияга барганда, мен Москвага барганда сиз уже үйүңүздө болуп, мени чакырып тосуп алыңыз. Буюрса сиздин үйүңүздө отуруп манты жейли. Ана Москва. Кечирим сурап ишо мен ремен тагынбай калдым достор. Мен баарыбыз ремен тагынган аракет кылдым. Уже тагына эсем жетип калдым уже. Мына карабайсың турганы. А бул машина өзүнүкү? Кайсы? Жок ал машина да. Маш каяктагы машина. Ошентип пранктын самый страшный жери башталды. Эй, апа, постоянно эле бирөөнү жеткиздирип жүр анан тиги бугул эле. Каякка жүрсүң? Ой, анан эмне кылайын эле өзүм тие барып келесе барбасаң, адашып жүрүп анан алып келдим мына. Ушул болуп келди мени. Постоянно эле ар кимге жалдырап эле анан тигини унутуп коюу, мынтип коюу деп эле ар кимге жалдырап эле. Койбойсуңбу ушундайсызбы? Кана үйдө бир килим жок. Эжең кине барсаң эжең жок. Эмне каяктан алып кел? Бул эмне кылып атасыз? Эмне болгон эме бул? Бул апага жаш продукт керек деп жардам бериш керек. Апа, постоянно ушундай ар кайсыны кылып элем. Ай, акылына сатың айтчы, ушул бала жепитти мен айланып кетейин десе. Мына могу баланы карачы, ушул баладай болуп өссөң болбойбу э кичине? Кичим, алышып кирискасыңбы? Өтүмөн эле кой, мен эле коюп койсуң Мурат. Буларын постоянно эме кылат? Эмне кылат? Бул... Буларын хайп үчүн кылат мула мына. Инстаграм тартып алды дем. Постоянно ушундай кылып жүрөсүз дем. Киргизчи бар үйгө. Акылың айтып кетчи, кагылып кетейин десе. Эмне акыл үйрөткөндө эмне мага акыл үйрөтмөк беле эми? Бул жерден Эмил Эсеналиевдин сабырына 5 деген баа берип турабыз, бирок сабыр канчага чыдайт экенин дальше көрөбүз. Адыл. Базар нетир? Кызычу баштап. 30-да. Эми хайп үчүн кылдыңар да окшойт мунун деле, брат, э? Эмне хайп деген эмне? Инстаграмга тарттың да турабы? Эмне деп? Билем эмне кылдым, каяктан жолуктум, эмне кылып алдым? Уверенсиңби? Жок, уверен элем, эмне? Телефонуң көрсөтчү гана, брат. Жок болсо эмне болот? Иә. Жок болсо эмне болот? Кандай жок болсо эмне болот? Жок болсо эмне кылам? Видео жок болсо. Эмне болгон видео жок болсо? Сен айтып атпайсыңбы, хайп деп тарттың деп турабы? А ким билет, каяктан билем мен эми? Жок, карабайсыңбы, азыр жок болсо эмне кылам? Иштеп турбай эле кой. Явно эле уже бар да уже, турабы? Сен келез болдуңбу? Кандай келез болдуң? Алдын сүйлөгөндөн көрө апаңды тетип жалдыратпай өзүң иштебейсиң мына. Иштеп эле жүрөм каканы эс эле, көрүп атпайсың жашынакай эле. Эмне кылып иштеп атсың? Иштеп атам Кудайдын буйруганын кылып. Эмне келип эле сайылып атсың мага, брат? Сен келез болдуңбу? Кандай келез болдуңбу? Жардам берген кишиге алдын сүйлөйсүңбү? Эмне болуп жардам берип, эмне болуп каяктан таап алдың, эмне болуп жардам берем мен, кактан билейин?
Эй, мен залдан чыкса, маман келип айтып атат, мен жетип койчу деп, көчөнү таппай атам деп атат. Сен анда өзүң барып жеткирип келбейсиң, машинаң деле барып турбай. Э, машина иштебейт. Узук. Анан жеткирип келсе эмне жаман көрүп атасың кишини? Жаман көргөн жок, просто эми сен эми бала артист болуп аркы берки жүрөсүң деп. Сен мени көрдүң беле ошонкеңди? Жардам берип алып тартканымды. Мен сени көргөндө эле эмесмин, братан, вообще эле. Сен көрүп атасың ана хайп деп. Кызыксың. Эми азыр артисттерим бар эле хайп болот да, брат, туурабы? Кандай э артист? Инстаграмга тартасыңар, тигүүнү көрөсүз, көрсөтөсүңөр. Мен мындай кылып атам, тиндей кылып атам дейм. Ошон үчүн да болуп калышы мүмкүн да, брат. Сен кызыксың го, жардам берсе тартат да, жардам берип атабыз, сен да жардам бер деп тартат да. Анын нези жаман? Эми ага мен апам тартпас чыгарсаң кызы чогот да, жөн эле наркы берки туура. Мен чыгарбайм, мен чыгарганын көрдүң беле сен? Чыгарып эле жүрөсүңөр элдин баары. Менин ишине көрдүң беле? Эмне кызы чугул эле? Көрдүң беле? Эмне кылып атасың? Сен көрдүң беле? Көргөм эмне болду? Эмне болду? Эми байк актер баланы басып тышты болсо болду же жакыныраак турат. Сөгүнбөйбү? Мен сен сөгүнгөн жокмун. Эмне? Эчтеке деген жокмун мен сага. Кой анын кызы чугул бербе жөнүндө болот. Сен келесоп ойлонбой. Сага жардам берип атса кайра эмне деп сүйлөп атасың? Сөгүнбөй брат, мен сага сөгүнгөн жокмун, жашына кайра айтып атам. Эй, Адыл. Эй, сөгүнбөй дейм брат. Эмне болду? Отурчу машина. Жүрчү, кандай? Эмне отур, машинаге башкача чыга албайсың? Токтотуп койсомбу я. Машинага отурсаң дейм. Машинага вообще не кыласың го? Машинага отурсаң дейм. Эмне кайка алып барасың, бул жака алып барасың го? Машинага отурсаң дейм. Анан сүйлөшөбүз, жүр. Отурчу машина. Не машинаң алып барып эле бир жака алып барып келип атам. Эмне болуп атты? Отурчу дейм. Сөгүнбөй дейм эми. Эмне? Я. Кой дейм эми, брат, анчалык коорба. Сен келесозбу? Кайт деп мына. Сөгүнбөй. Жакшы сагап келген кишиге кайт деп келесозбу сен? Ойлонбой. Эмне кылып келесозбу кылып атам эми сага? Сен кайтты каалабасың, анда апаңды өзүң кыйнабай өзүң алып барып келбейсиңби? Алып барып эле келчү, эмне болду эми? Жаман көрүп атасың, эмне продуктун алып келип берип атса, эмне жаман көрүп атасың? Жаман көргөн жок. Жаман көрүп атасың, анан хайп кылып атасың, анан айтып атасың. Тыякты уже калтыңар. Достор, мен пока билбейм экөөм эмне деп сүйлөшүп атканы. Зуктам аурулбай эле. Айтып атасың да, өзүң ойлонбойсуңбу кичине? Кимге жагат сен ушундай кылсаң? Мен сени тосуп алып, сен кайып кылып атасың десе, сага жагабы? Актер баланы түкүргөнүн көрүп жамандабаңыздар. Бул бала өзү тамада Адилет Темирбеков деген маданияттуу эле бала. Просто сценарий боюнча актер ушундай образда аткарыш керек. Эй, тентек болсоң өзүңө тентек. Мурташып кетчү эмес да. Сөгүнбөй дейм, брат. Сен дейм дагы көргөн мен. Эмне анчалыкка чейин барып эле таза керсейип атсың, братан? Эми келип алып эле сайылып эле таяк байкылып эле сүйлөчү таза маза деби? Уруурчу дейли жаныма келип атсың, кайра эле эмне атасың? Эй, машинага отурсаң мен сага көргөзөм урганды. Кой эми анчалыкка барып машинага отургузуп анан уруп суруп эле эми. Кайсыл кызмы өзүң? Аябай керек болуп атабы? Жөн меникин сурап атпайсың же, брат? Жөн жылга карап вообще эмне кыласың? Сен деле жылга карап сүйлөшүп атпайсың, канча атасың анан тигүүдө эле? Канча атасың сен? 30-тамын деп айтпадың? Мен 32-демин. Чоң эле киши турбайсың. Ооба, чоң эле киши болбойсуң. Келсе чыгалып эле кайтып деп жиндисиң биз. Кимге жагат мына? Эми жакпай калдың сага. Жүрөгө жакын ала алдың, брат, эми анчалык. Анан каяма жакын алайын. Кайма жакын алайынбы? Кой да мен сүйлөгөн жокмун мен эми. Сөгүнгөн да жокмун сага. Сен машинага отсаң жүр, сүйлөшүп келели. Өйдөгү барып акырын жакшынакка жүр. Жүр, отсаң машинага жүр. Кой да мен, брат, колполуң эми неметпей эле койчу эми анчалыкка чейин. Анчалыкка чейин барба, брат, кой. Бизди күчтүү болор беш. Эми кандай эми күчтүү болор беш? Сөгүнбөй дейм, отурсаң? Тарткоң, брат, тарт. Э, отурсаң дейм мен сага. Отура албайм, брат. Э, отурсам мен. Неге отурам? Үйүн жанына туруп алып сасыбай жүрүп отурчу, сүйлөшүп. Эми эмне кылып сасып атам мисалы сага? Бирдекеде сасып атам. Красавчик Эрмек Байка айткан Эмилди өтө жестко салбагыла өзүн кармана албайт деп. Ошондуктан мен аябай переживать этим, уже давление уже көтөрүлүп келатканын өзүңүздөр көрүп атасыңдар. Сен нормальный баласыңбы? Нормальный эле алам. Жакшынакай апаңды алып келген кишиге ушундай мамиле кыласыңбы? Э, өзүң ойлобойсуңбу? Кимге жагат? 30-тамын дейсиң, 30. Кыйкырбай эле, тонду кыйкырбай эле ким? Эмил, брат. Кыйкырбай эле, кызычу кылбай эле. Сен жакшынакай эле сүйлөчү. Мен эмне деп сайылдым мен, брат, сага? Сен хайп кылып атасың, анан артисттер моннай. Эми артисттерим бар, хайп кылып атса хайп деп эле айтам дейм, как анда эселем. Э, ошол хайп белге жардам берип атса, келесозбу сен? Койчем, брат, бир 500 сомго, 1000 сомго продукт алып берип эле жөн эле хайп кызычу кылып бербей жөн эле. Кайра хайп деп атасың, өзүң түшүнүп атасыңбы сүйлөгөн сөзүңдү? Түшүнүп атам.
Sen erkeksin mi? Erkek mi? Jür oturbayız mı lan da barıp gelelim. Emni mi? Merdin lapşeni kılap koştu. Yok o şey korup sülöşmeyeli. Toğu korup sülöşözün mü ne? İlbeye cek korup sülöşöm ben seni. Ömşe ödeyle sülöşöm mü bratan? Sülöş günde koştalanıp durbayız. Sasıyızın de sen. Ne de sasıyım ben bratan? Sasıganday görünüp otam diye sağa. Emni bratan bolup kaldın mı? Sen bratanı kesin mi? İki yaşı olup kesin. Bratanı da açtığına yaraşmıyor. Ya anı özel sürüyorsun lan. Gelgende. Yaşınakaya uçuraşıp. Emine olgun produktu. Apa ayaktan geletas. Bul giyim. E apam canatan beri çalkma. Hızı çıkıp otma. Çayak bayak da öyle. Arkaşın ayıtı öyle. Bunda etkinde de öyle. Arkaşın ayıtı öyle. Narazı olur. Pastayan aç. E pastayana narazı olgun da senin de narazı kılbay yaşayacaksın lan. E narazı kılbay ile yaşayacaksın ben. O da şükür bar ile bar yaşınakaya ile. E ben sana özünün apasını çoğutkun adamla taraytam. Sen onday mamile kılganın duramıyorsun. Gelde ben pastayana şundayızın deyizin. Эртең бар, бүгүн бар, эртең бар. Мен именно спаймен сага айткан жокмун мен сага. Тиешелүү общий артисттерди айтып отам, бирок. Э, мунун хайп кылат деп отасың. Эмне сөз сүйлөп отасың сен? Эркексинби? Эркек. Эмне сөз сүйлөп отасың? Эмне деген сөз? Сен келгенде айтып отпайсың, мунун хайп кылат деп турабы? Түкүргөчө. Эмне түкүрсө да болбойм. Канал сени өлтүрөт эми. Түкүрүп түкүргөнүм запрет кылабыз. Вообще эмне кылып отам? Түкүрбөй сүйлөчү. Сөгүнбөй дейм, брат, эми анчалык барбай. Мен сөгүнгөн жокмун, брат, ага. Мен деле сөгүнгөндө болот. Сен апаң айтып отпай, тентек аябай кыйын бала деп, э? Жүр отурбайсың, барып сүйлөшүп тентектен көрүп келбейлиби? Экөөбүз бе? Э, экөөбүз. Жүр барса барам. Бул жерден пранк чектен чыгып баштады, ошондуктан биз токтотконго туура келди. Уже актер боло өзүңүздөр көргөндөй машинага отуруп калды. Это уже калганы жестко болмок. Кеттик. Я вол беру поэтому. Красавчик. Эмиль, это Рали. Где ты школа с тобой? Давайте вот там поехали. Вот так, да. Поставим деген, мам. Халат, ты дай-то, ты дай-то, мам. Дай деген, вот тебе. Он меня уговорил просто. Я меня говорю, нерв по вам титрип чам на. Джо, байкам, мен маңлайым, маңлайым да тұрат та. Но қаштан бері титрип алат та. Азыны қағып түрбөз ол деп, мен да даяр тұрам, чотатыш. Şuraya kucak yine ya. Bundan önce kucak baş gerek bulan yaptı. Ana datalı alparayın alparayın dedim buraya. Biraz kaldı da prosta kalkıp görüyorum. Duran mesle olmak ya. Emin Baykem ben sözüme turup size prankka salam degem. Saldım! Sen sözüme turup prankka saldın. Ben durup sana ayıp kapıya prankka salandı ben seni duram dedim. Sen bak kameralar göçken dövüske bir gelip et anda. Oldu, oldu. Киного ушундай актерлор таппай калат, сен да байкап. Машинага алып кетип эмне кылайын дедиңиз эле? Дөнле барып сүйлөшүп. Күлүп. Биринчисинде эле отуруп алсам чын эртерээк болуп калчу деп да. Бир аз турайын турайын дедим, анан уже колунан тартат баш керек деп. Тартып баштады да болбочу. Колдор катып калыпты, тренировкадан кийинчи. Сиз кандай коркуу сезим болду окшойсуз? Коркуу сезим пока болгон жок, бирок анан башында машинага кеттик дегенде эле чогалайын дедим, байкоочу. Машинага түшкөндөн анан машинадан ойлондум, менин машинадан экөөбүз калч куч болуп кетсек тартылбай калбасын. Коюп тур десем да болбойт да, кайра кайра чота. Көпкө чейин кармандың, сөгүнбөйчү. Эмеден могул сөгүнгөндөрдү эмне кыласың? Кесесиңби? Полный сөгүнүп чыдамайсыз. Жок. Арасынан бир эки сөгүнгөн. Мен апа мен келатканда точно сөгүнгөн жокмун да. Жок, бирок Саматтыкындай болгондо точно урмакмын да. Жок, мен сөгүнүп дагы дальше кетсем урмаксың да, яңы ошол жерден урам. Мен камера карап атпадымбы? Мондай үйлөрдө камера болуп калат да. Мен да жылбайм да улам. Жок, ошол жерден общение кылам дейм. Сиз кандай мындай жардам берип келаткандан кийин баласы сизге сайыса кандай? Аябай обидно болуп кетти мага. Мен берип туруп кетип калайын дедим да, бул хайп дегенде уже бут кое бербей койду да. Баса албай койду. Именно ошону айтпадым менчи. Бул атайын ошону айтат экен да. Мен таштап атканда мунуңар хайп кылат дебеди. Мен ошо сиздин жана Самат Байкенкине салсак мушташып кетериңизди билип туруп анан салган жокпуз да негизичи. А так бул братан деле таластык, өзү тамада болот, тамашодо ойногон. Сиз эмеде отурбадыңыз беле? Мен ойлодум ойносун братан. Так көрүп. Я. Өзүн отустасың ба? Жок. Самат айтайынбы эми? Нерв кичине жукараак экен. Раз. Амба тим боле эне менен баланын ортосунда болуп аткан нерсеге действительно мына жок, мага өзүм аябай катуу тийди да. Мага аябай, мен аябай таң калдым. Себеп дегенде
Мен жана айтып бербедим бе? Мындан эми көп эле жыл өттү. Мен өзүм апам жолу туткан анан келип болуп кайра минти отуп сана кайра келип жеткирип берип кайра продуктын алып келип отсаң, өзү алып барып келбей кайра алып келген кишиге тийишип отурса мага аябай катып тийди да. Карабай, мен кол кое бербейт да ошо. Азыр кой берди уже. Жөн мо мисалы ападан сомнение кармаган жоксузбу? Мындай окшоштурду сизге мындай билгизген жок. Ыйлоодубу апа? А, ыйладыңызбы? Апа ыйлоодубу машинадан? Келмисчи бери апа жакындырак. Апа жаңы машинам отурганда эле ыйлоодубу? Машина сүйлөп кетип. Ой, ыйлап. Колчоп болчу ана актёрсу. Негиз буга чейин болгон да ушундай мендечи. Мен дагы үйгө баратып, ал Кашкашка өчпөдүм беле. Ошол повороттон бурулсам бир апаны жолтосуп аттыр. Анан мен токтоп ан каяка барасыз десем, мен анда үйүм салып аткам жаңы былтыр. Анан жалдан өйдө бир тон аралай бир эме бар экен, айыл. Ошой калып баргам да. Ошондо бир аябай көп нерсесин айтып берген да. Мен тааныган эмес ал киши дагычы. Аны тааныйбы десем, жок, тааныган жок, жөн эле жеткирип баратасың деп тыяган баягы балдарын айтып берип, мына элдин балдары ушинтип жүрөт, анан менин балам минтип деген. Мага ошондой эле ситуациядай сезилди да. Сиз сүрдөп эметкен жоксуз толкун? Жок, эчтеке болгон жокмун көрүп да. Бирок моо деген эме экен да, өзүчү мындай адамга аябай эме боорукер ушундай бала экен да. Кичине эле бирдеме айтсаң эле же ыйласаң эле уже кошо переживать эте баштайт экен да. Жок, мен айтайын дедим мен. Ушул жардам бере турган болгон биринекин карыздар бар, эсчү жардам берип койсун деп айтайын да анан чөтө неги тамаша болуп кетпесин деп болбой эле туруп алдым кыскасы. Ошентип нервке тийсең болмок экен болушунчачы. Жок, мен вообще ойдо болгон жок да. Мен мояктан камерадан корктум. Оо, мындай биреки карады да. Эки жакты карап, мэрде камералар бар эмне деген сасыйсың деп отпай. Жок, кетпейин деп. Сен бирок бир келип кетем, камераларың жок. Биздин камеранын алдында ойнойбуз экенбиз, э? Дагы эми биз кандай десем, жөн эле сизди пранкка салыш эмес, бул соц эксперимент катары. Сиз апага жардам береби же жардам бербей? Эгерде апага жардам бербей кетип калсаңыз, биз какана эс чыгармакпыз да. Эми Эсеналиев апага жардам бербей кетип калды деп. Все. Бул адам жардам берсе керек менин оюмча. Жок, менде ой болду баягы жумуш бар же съемка бар же дагы бир жолу. Жок, мен ойлодум да, акча берейин депчи. Апа, сизге акча берейин десем. Сизге акча берейин десем, мен азыр монтажга бармакмын. Десем апа айтып атпайбы, жок, мага эме кылыш керек депчи. Мага продуктың деп бар, акчаң кереги жок депчи. Анан антип айтып атса, анан кантип жок дейсиң. Каякка барсам деп ойлондум, а мондайынан бака мен эме сейил жак жакын дедим да. Мен ойлодум эле, эмне айдап барып эмне агыругу барган жатсыңбы деп айтайын дедим да, эми агыругу салып берген жатсыңбы? Агыругу мен арчөөчтүн балдарын көтөрөйүн дегенге чейин барайын дедим анан кайра кой дедим. Урматтуу көрүүчүлөр, ошентип сиздердин сурооңуздар менен Эмил байкем пранкка салдык. Эмил байке, кийин кимди салсак болот? Кийин Дайыр менен салбайсыңбы? Өзүң келипчи, салбайсың бе? Аймага эле бир телефон берип кой, экөөбүз тоого болуп тарталы. Кыргыз эмени салчы анда. Кат, Нурлан айтып салдың беле? Жок. Нурлан байке ыйлай берби деп эле анын. Ал ыйлабай калсын, ал да бир балекет да. Анын да тили катуу да. Ошону бир кылып койчу бир. Нурлан Насип да. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, кийинки вызов Эмил байкеден Нурлан Насипке өттү. Нурлан байке, Эмил Эсеналиевди пранкка салдык. Мени сала албайсың деген братанды. Эми сизди жөн эле салсак болот экен дайсын. Нурлан байке, осторожно. Эй, ушинтон сүйлөшпөй койбосун мен менен. Шеф, тамаша, мына азыр Эмил байке экөөбүз деле кийин дальше катыша беребиз. Просто эми кичине мындай. Мындай нормальный эрак экен. Саматтык аябай болуп кеткен да. Мен көрүп отуруп, мен Москвада болчумун мында. Кайрдан мындай эле кой берчүбү окшойсуң. Башталганда эле уже саматка чалганда. Мен пранкен билип атам, бирок баарыбир тиги бала дагы аябай ойнойт экен да. Сен негизи актерлорду жакшытап аткансың. Өзүң ойной албайт экенсиң, бирок актерлор жакшытап аткансың. Туура сөз, туура сөз. Мен кана ошо айтып келдим да, багачы, ушундай ушундай деп. Балама кишилердин насатын айтып кой деп. А мен айткам укпайт да, эми сизди укпаса мен укмак берем. Мен чыштап эле кетип калмакмын негизи, бул баштаганда эле чыштап кетейин дегечек деле хайп деген сөздү укканда эле. Жан дүйнөм буулугуп кетпедиби? Жакшы эле ниеттер. Все, кечирим сурайбыз Эмил байке, кичине эми убактыңызды алып. Жаман көрбөңүздөр, кээ бир жерден уят сөздөр чыгып кетти. Эми эркекпиз, намыс деген нерсе бар. Анан жаман көрбөңүздөр. Өзүм андай деле өтө эле көп сөгүнө бербейм, бирок ушул мондай ситуацияда адам өзүн кармай албай калат экен. Ушунчу баарыңыздардан кечирим сурайын чын жүрөгүмөн. Мен дагы кечирим сурайм. Шашпайсыз. Кол чаап коелу келиңиздер.
Урматтуу достор, биз сиздер үчүн рисковать этип Кыргызстандын күчтүүлөрүн пранкка салып атабыз, ал эми сиздер просто бизди поддержка кылып, комментарий калтырып жана биздин каналга подписка алганды унутпаңыздарчы. Сиздер подписка кылып, поддержка кылып турсаңыздар, биз бардыгын пранкка салабыз. А баса Эмил Байка айтып кетти, эмкисин пранкка Нурлан Насипти салгыла деп. Ал эми сиздер кандай деп комментарий бересиздер? Эмкисинде пранкка кимди салалы? Это пранк. Канат. Sen prankka törölgönsün. Videoga tartılışı yok. Tuttun kan ne kılavuz? Ama getir seni. Çok men ne kılavuz?